Тез саат. Бул биздин мекендештер иштеп чыккан Кыргызстандагы жарыялардын жаңы кызматы. Тиркемеден сиз өзүңүз каалаган нерсеңизди, кийим, унаа же батир болобу, оңой эле сатып же сатып алсаңыз болот. Ошондой эле өзүңүздүн кызматыңызды сунуштап, жумуш издесеңиз болот. Мисалы, сиз комуз сатып алайын деп атасыз. Жөн гана телефонду алабыз, Тез саат тиркемесине кирип, издөө деген жерге комуз деп жазабыз. Мына, комуз сиздин колуңузда. Тиркемени Play Market жана App Store'дон акысыз жүктөп алыңыз. Катуу сүйөм. Мен сени андан да катуураак сүйөм, жан. Жок, мен сени көбүрөөк сүйөм. Жок, мен сени дегенчи 1000 эсе көбүрөөк сүйөм, жан. Анда мен сени миллион эсе көп сүйөм, жан. Мен сени деген анда триллион эсе көбүрөөк сүйөм. Анда деген сени азыраак сүйүп калам го. Анда деген, анда давай, анда мен сени азыраак сүйөйүн, чтобы сен көбүрөөк сүйүш үчүн, э, жан. Жок, анда сен мени деген азыраак сүйүп каласың да. Э, жан, мен сени ушунчалык катуу сүйөм, мен сага баардык нерсени алып берип салганга даярмын, жан. Чын эле? Ооба да. Рахмат. Катуу сүйөсүңбү, э? Ооба да. Анда бул гүлдү алып кой да. Канча сом? 1000 сом эле. Давай. Мен, жан, бул сага. Рахмат, жан. Сонун экен. Көрдүң, мен сени ушунчалык катуу сүйөм, жан. Бул эчтеке эмес. Мен сени ушунчалык катуу сүйөм, жан. Даже асманда жылдыздардын баарын алып берип салганга даярмын. Жан, рахмат. Жылдыздардын ордуначы катуураак сүйсөңчү, могу шариктерди алып бербейсиңби? Канча сом шарик? Эми 3000 сом болот. Давай, алып берем. Ме, жан, бул сага. Рахмат, жан. Жан, мен сени мындан да катуураак сүйөм дейсиң. Мен сен үчүн деген дүйнө жүзүн алып берип салганга даярмын, жан. Чын эле? Анда дүйнө жүзүндө баарын алып берем десең, андан көрчү могу мишканы алып бербейсиңби? Канча сом? Болгон баасы 10 000 сом. Давай, алып берем. Ай, алып берем. Ай, не? Ооба. Молодец. Мынакей, жан, бул сага. Рахмат, жан, мен сени ушунчалык катуу сүйөм, жан. Жан, мен сени андан дагы катуу сүйөм. Мен сени ушунчалык катуу сүйөм дейсиң. Мен сага үйлөнүп салганга даярмын. Чын эле? Ооба да. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар. Медер менен Нуризанын үйлөнүү үлпөт тоюна кош келиңиздер. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиз, келиңиз биздин магазинибизге. Жардам керекпи сизге? Ооба, ушу белек издеп жүрөм да. Белек издеп жүрөсүзбү? Бизде татынакай белектер бар. Кимге издеп атасыз? Сүйгөн кызыма. Сүйгөн кызыңызгабы? Сүйгөн кызыңызга менин оюмча мишкалар керек го дейм. Бизде татынакай 3000 сомдон 12 000 сомго чейин мишкалар бар. Ошону алсаңыз. Бирок себеби? Себеп туулган күн болуп атат да. Туулган күнбү? Туулган күн болсо анда бир эле мишка менен кутула албайсыз го дейм. Анын үстүнө дагы бир гүлдү алыш керексиз. Татынакай бир гүлдү алсаңыз кубанычтуу болот. Ооба, гүлдү да аласыз. Мен жакшы тандай албайм да. Анда мага ишениңиз, мага ишениңиз. Мен как профессионал жардам берем сизге. Гүлдү тандаш үчүн сиздин сүйлөшкөн кызыңыздын сүрөтүн көрсөм болобу? Эмнеге? Эми бул профессиональное мнение деп коет да. Профессионалмын да всё-таки. Как говорится, кыздын жүзү гүлдөн көрүнөт деген. Макул, макул. Андай болсо көрсөтөйүн. Мына. Супсулуу экен. Менин оюмча, байке, гүл деле керек жок болуп калат го дейм. Жөн эле мишка алсаңыз 12 000 сомго кубанычтуу болот. Эмнеге? Профессиональное мнение, профессиональное мнение деп коет андай. Таарынбайт дейсизби? Таарынбайт. Макул анда. Же дагы бир сүрөтүн көрсөтсөңүз? Ошо башка сүрөтүн көрүп көрүңүзчү мына. Точно ошол, э? Точно ошол, конечно. Анда, байке, 12 000 сомго мишка деле кереги жок болуп калат экен. Менде бир татынакай 250 сомдон 300 сомго чейин мишкалар бар. Ошондон эле алып койсоңуз, татынакай белек болот. Сен жакшы түшүнбөй калдың окшойт. Бул кыз менен мен 3 жылдан бери сүйлөшөм, бул кызды сүйөм. Анан туулган күнү болуп атат, анан кантип мен 300 сомдук мишканы белекке берем? Мейли, анда дагы бир сүрөтүн көрсөтчү, кана, көрөйүнчү. Ошо жакшылап карачы, дос. Келиңиз, кел, кел. Шошпой атат. Жакшылап көрөйүн. Мына. Дос, менин оюмча, мишканы деле жөн эле кой, жөн эле СМС жиберип кой «Туулган күнүң менен» деп. Ошондо абдан кубанычтуу болот да. Ошондой болот дейсиңби? Ооба, профессионал как никак, мага ишенип кой. Таарынбайт, э? Вообще таарынбайт. Макул анда. Мейли, мейли, байке, жакшы болуңуз. «Туулган күнүң менен» деп эле коем, э? Жөн эле СМС жиберип кой «Туулган күнүң» деп эле, все, ошо менен кубанычтуу болот да. Жакшы. Все, байке. Макул анда. Барыңыз, бар, а, отуруңуз, могу открытканы алып коюңуз хотя бы. Бул маме деп атпайбы? Эми хотя бы апаңа, мамаңа белек кылып кой да, открытка деп. А сүйлөшкөн кызыңа просто СМС «Туулган күнүң менен» болду, жетишет. Жөн эле «Туулган күнүң». Жөн эле «Туулган күнүң менен». Рахмат, чоң Мейли. рахмат. Мейли, ийгилик. Капитан милиция. Ассалому алейкум. Ичтиңерби? Ичкем. Ху деп койгулачы. Неге? Ху деп койсоңор эми. Эми сизге ачык эле айтып атам го «ичкем» деп. Ху деп койчу. Эми мен сизге ачык эле айтып атам, анын эмне кажети бар? Менден арак жыттанып атат. Ичкенимди көрүп калдыңыз, байкадыңыз. Колго түштүм. Жок, ошо ху деп койсоңор. Ху дей берсе деле көрүнүп турат менин мас экеним, байке. Ху деп койчу эми. Эмне кереги бар анын? Ху деп кое берсең эми. Да. Байке, токтоп коелу ушул нерсе. Болом, ху деп кой. Дагы. Катуураак. Дагы. Дагы. Эмне кереги бар, байке, мунун баары? Ачык айтканда, мен да кечээ ичкем да. Баш жазалайын дедим да. Сразу эле ушинтпейсиз, байке. Келсе. Жыргал, э? Кое беречи кичине. Түшүнөм, түшүнөм, байке, болуп турат мындай. Кетирсе болобу? Жок. Түшсөңөр бир мүнөткө. Неге? Түш, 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 түш. Асты ченге барып бир ашлям ху. Анан келип туруп бир ху деп кой, анан кете бер. Жолдон мындай 50 грамм басып алсам болобу, чтоб действиясы жакшыраак болуш үчүн? 100дү бас, 100. Болот, э? Ооба, ашлям ху, э? А Всё. бир десең болду. Все, байке, сүйлөштүк. Келем азыр, э? Мен күтөм. Все, давайте. Мен солго бурулсам, ал да солго бурулуп атпайбы. Келем, заказ кыла берели тамакты. Официант. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Эмне заказ кыласыздар? Мага, пожалуйста, бир порция лагман. Сен эмне жейсиң? Мен эч нерсе жебейм, жаным, мен диетадамын. Диетада? Ооба. Эмне, правильный питание болуп атасың? Ооба да. Эми эртеден кечке чогуу жүрдүк, чарчадым. Бирдемке заказ кылып кой да хотя бы. Макул, анда легкий салат, анан Легкий салат, э? Анан суу. Суу. Так, ошондо получается бир порция лагман, сал азыр. Алло. Азырбы? Прям срочно болуп атабы? Хорошо. Хорошо, азыр келем. Хорошо. Жан, кечирип кой. Азыр жумуштан чалып калды. Срочно барыш керек болуп атат. Эч мына картаны алып ал, калган нерсени заказ кыла бер. Макул. Все, анан чалып коем. Аха, макул, жакшар. Лагман атпай кылабызбы? Жок, анын үстүнө андан көрө сиз курдак, паста и десертке чизкейк, анан нан, чай. Кечиресиз, дагы бирөө келеби? Жок, эч ким келбейт, өзүм элем. Эртелеп коюңуз, э. Хорошо. Жан, жумушумду эрте эле бүтүрүп салдым да, анан. Монун баары эмне? Сен эмне, бирөөнү күтүп атасыңбы? Жок. Официант. Да? Могу эмне? Сиздер заказ кылган тамактар? Биз заказ кылган эмеспиз. Үчүнчү столго деп чыккан заказдар эже. Сиз адашып калсаңыз керек. Тигине биринчи, экинчи санаганды билесизби? Тигине үчүнчү стол, ушул жака алып кетиңиз. Алып кетиңиз. Сиз заказ кылдыңыз. Алып кетиңиз, алып кетиңиз, алып кетиңиз, алып кетиңиз баарын. Кандай барып келдиңиз, жан? Жакшы, жакшы эле барып келдим. Эмне дейт? Ошо, эмне чалды дебейсиңби? Барсам, тиги замена таппай калыптыр да, анан мен срочно отуруп калыш керек болчумун да. Анан алло, кайрабы? Тиги байке отурам дебеди беле? Хорошо, все, сейчас. Жан, кечирип коюп, кайра чалып калды, тиги байке келе албай калды. Кайра жумушка барып келе коеюн, э? Хорошо, анан чабам, анан чабам. Макул, башар. Официант, кана тамактар? Алып кет дедиңиз го. Сен санагын билесиңби? Тине биринчи, экинчи, бул үчүнчү столик болуп атпайбы? Алып кел, кайра алып кел. Бол. Кайра? Ооба, алып кел, бол бат баттан. Тамактарды унутуп койгон жок болуп экен да. Ничего, дагы заказ берем да. Жаным, келдиңби? Келдим. Кандай келип алдың жумуштан, баары жакшыбы? Эмне болду, зарплата бүгүн эмес, жаман тоздуңбу? Ай жок, жакшы эле. Жанагы жолдо пробка болуп калса эле маанайың түшүп эле жаман келчүң эле, пробка жок эле, жакшы эле келдиңби? Бүгүн воскресенье, каякта пробка? Машинаң жакшы эле? Бар. Машина сонун эле. Бензин сензини баардыгы ордунда эле. Бензин менен ишиң кандай сенин, бензин менен? Жок эми, аз болуп калса деле бензин азайып калыптыр, анан куюп келейин дечүң эле го, эми бензин жакшы болуп калсын. Мен куям да, сен куймак белең. Ден соолугуң кандай, жакшыбы? Эшикте суук болуп атат, мындай суук тийип температура болгон жоксуңбу? Баары ордунда элеби? Кудайга шүгүр. Ооба, бүгүн атайын сен жакшы көргөн манты жасап койгом, жана аш кабак менен жакшы көрөсүң го. Байкем, эмне болуп атасың сен? Ой, баардыгы ордунда эле, кандай эмне болуп атасың? Жок, мындай странно болуп атат да. Манты кайнап калды. Анан жана сен жакшы көргөн оливье бар го, жаңы жылдын астында. Ошону дагы бышырып даярдап койдум. Оливье бул эмне, пранкпы? Эч кандай пранк эмес, жаным, мен сени жумушта өзүң мындай жумуш кылып чарчап келатсаң, анан үйдө мен мынтип тоссом болбойт да, сен жакшынакай тамак кылып тосом. Мен түшүндүм, сен понять простить көрүпсүң, э? Ой, каяктагы понять простить айтасың? Жаным, анан көрөкчүчү, бир күнү футбол жакшы көрөсүң го, жана досторуң балдын баарын чакырып үйгө, залга плов кылып берейин, бир вечеринка кылып футбол көрбөйсүңөр, жакында Спартак менен Барселона ойнойт дейт. То есть биз плов жеп алып вечеринка кылабыз менин алкаш досторум менен. Жок, сен сопсоң досторуң бар да, жана дем эле, ооба, жана футболду жакшы көргөн сопсоң досторуң бар го. Спартакты жакшы көрөсүң го. Мен Спартакты да жакшы көрөм бе? Ооба. Ошону да билесиң. Ооба, анан өткөндөгү жанагы көрдүң беле? Акыры башка жакшы көрдүң эле го, ошонун гонорар алып сага сатып алып койдум, эртең жумушка ошону кийип бар. Сен лама пальто алган атыпсың, э? Кайдагы лама пальто? Сен жанымда болсоң, лама пальтонун мага эмне кереги бар? Черный касса баштапсың 5 катын менен, э? Кайдагы черный кассаны айтасың? Мындай эле? Жок, мындай болбойт, жүрөк сыкпай айтчы. Ай, сен жүрөгүң сыгылбасын, жаным, сен иштеп эле мен. Азыр өлүп калам, айтчы бол мындай эле жөнүндө. Ай, мен өлүп калмаган элем. Таң калыштуу болуп атат, айтчы мындай эле, эмне болуп атат? Акчабы? Ай, эч нерсе болгон жок. Айылдан апам шаарга келем дейт конокко. Келсе келипти, туш үчүн ушундай шоу программа кыласың. Ай, 1-2 күнгө келбейт экен. Эми бир жумага жүрө берсин, кайра өзүм жеткизип коем. Бир жумага эмес, айылдагы үйдү сатып анан Бишкектен там карап берип койсо, анын эч кандай проблемасы жок, экөөбүз менен чогуу жашайт экен. Же пиво алып келе берейинби азыр? Агынан эле алып кел да лучше. Магазинге барып келе алайын, ай Чолпонго. Нур Чолпонго да бара бер. Татууну сен кыласың да? Мен кылам да, брат, мунун баарын мен кылам. Тандай бер, маяктан, маяктан, маяктан. Любой, брат, дракон, дракон, туда-сюда. Базар жок, жок, бул жерден кереги жок, брат. Мындай сураныч да сенден. Могу жергечи. Мына грамотно отур, Алина деп жазып. Алина деп, э? Ооба, Алина. Э, брат, ал Алинага уверенсиңби сен өзү? Просто татуха өмүр бою калат деп кой. Давай, брат, анда Алина эмес, Айтоса деп грамотно, мына узорлору менен тартырчы. Эй, брат, мен го жазып кое берем деген, просто сен азыр эле Алина дедиң, анан кайра Айтоса дедиң, сен не уверен экенсиң деп кой, брат. Өмүр бою калат, мен сага дагы бир жолу эскертип коеюн. Э, брат, Айтосага уверенмин. Эркекче. Эркекче. О, татуханычы негизи жакын, мындай жүрөккө жакын адамдарга кылат да өзүчө, анткени бул өмүр бою калат. Брат, мен сага дагы бир жолу айтып атам. Натуре өмүр бою жакын. Э, брат, давай анда Алина да эмес, Айтоса да эмес, могу жерге грамотно, эркекче Тоха деп жазып берчи. Базар жок, Тоха братухаңа окшойт, а? Ооба, райондо родной докам есть же. Уверенсиң, а? Уверен. Базар жок, анда все, набиваю. Все, давай. Азыр алып келе калайын. Базар жок, от души, брат. Брат, ништяк кылдым, Times New Roman эмес го, брат, чисто курсив. Все, от души. Все, келип тур, брат. Э, брат, короче. Э, брат, тынччылыкпы? Ооба, короче, бир сураныч да. Тияка районго бардым да, базар жок, балдар таң калды да, татуировка кылганымачы. Бирок бир эки дос экен, таарынып калды. Канча? Ооба, могу Тоха эмне, сен эле роднойуңбу, ошол элеби депчи, бизчи депчи, таарынып калды. Моякачы, мояка Элдос деп туруп, анан Нус деп жазып берчи мояка татуировка, грамотно, чисто эжи пацанский кылып. Просто жанагы дос экен, таарынып алгам да. Уверенсиң аларга дагы, э? Э, уверенмин, брат, 2015тен бери чогуу жүрөбүз го. Жок, базар жок, сенин денеңдечи, мен го набивать этип бере берем. Өзүң уверен, дагы бир жолу айтып кой. Уверенмин, брат, бул базарга уверен. Болду, анда азыр машинкамды алып кире калайын. Давай, брат, ыраазы бол. Ойлонсо болмок да, ойлонсо болмок ушул дейт. Э, брат, блин, от души кечирип койчу. Короче, дагы бир сураныч, брат, дагы бир акыркы сураныч. Блин, райондо балдар тура эмес түшүнүп калды, Элдос, Нурс, Тоха депчи. Анан алар катуу тартынып алдым да, мына могу список, мынакта списокто балдардын атынчы аркама тартып берчи, от души. Давай, брат, давай, делай, брат. Э, брат, жинди болбочу, маякта канча ат бар, маякта ушунун баарын кылайынбы, э? Кой тур, хотя могу жердейинчи тиле бар го, тилени чийип салчы, баягыда понт болгондо кидать этип кеткен болчу, чийип сал ошону, калганын баарын жазып. Давай, брат, делай. Эй, брат, сен өзү от души бала экенсиң, бирок өмүр бою калат, мен го сенин денең, брат. Э, брат, бул балдар да мени менен до конца кылат да, өмүр бою калышат. Уверенсиң, э? Уверенмин. Эркекчи, э? Райондун балдары. Все, давай. Давай, брат. Сен де кайра. Ооба. Э, брат, ойлонсоң кичине, мен сени аркаңачы, брат, 70 баланын атын жаздым, мынаяка Тоха деп жаздым, мынаяка Нурс, Элдос деп жаздым. Брат, ойлонсоң болобу биртке дагы? Эмне, башка райондун балдары менен достошуп алдың же кандай болуп калды, же бирөөнү унутуп калдыңбы, ыя? Жок, брат, баары эле нормально, баары эле нормально. Просто мен мынакта төртүнчү жолу келип атам да, анда ойлоп көрсөм, сен мага мындай жакыныраак адам болуп калыптырсың сен да. Тем более жана скидка алып бербедиң беле мага. Анан кичине мындай ойлонуп көрсөм да, родной болуп калыптырсың да сен да. Атың ким болот? Аза. Аза, базар жок, улук. Брат, өзүңдүн атыңды да списокко кошуп койбойсуңбу артыңа, родной болуп калдың мага. Анда аны бекер эле кылып берейин сага, брат. От души, родной. Все, родной, анда жат, братуха. Докамсың го, брат. Докаңмын го, брат. Делай красиво. Все, брат, азыр машинкага алып келе калайын. Давай, брат. Аччы, брат, бүттү, брат, 71 болду, брат, аркаңда, брат, менин атым. От души, родной. Э, базар жок, бала экенсиң сен, достойный. Э, сен да достойный экенсиң, родной. Любой момент, брат, келе Э, давай, а так понт болсо чалма. Смело, брат. Э, мыякта 70 бала списокто турат го, баарыбыз келебиз. Э, болду, могул жагыма да улук деп жазып алам өзүм, брат. Э, родной. Родной. Брат. Давай, брат, любой момент кел, брат, сен үчүн менин эшигим ачык, брат. Давай, брат, күтөм. Ушундай достойный балдар көп болсо, э. Салам алейкум. Көпкө күттүрүп койдуң го, шеф. Айылга кетиш керек болчу, вокзалга бир автобус эле жүрөт да бир күндө саат 6да. Салам алейкум. Алейкум. Маска тагынып алыпсың, вирустан коркуп атасың да. Э, вирус өтөм десе, мунун ичинен деле өтүп кетет. Бул эми самовнушениясыңар да силердин баарыңарчы. Жаштар туура эмес болуп атасыңар да. Жанагы суши. Пицца, спагетти жана кебаб мебаб дегендерди жейсиңер, ошол да тамакпы? Элементарно зарядка кылбайсыңар. Биз жаш кезде деген тоого чыкчык, чөп чапканы чыкчык, ат минчик деген. Силер вообще жалкоосуңар негизи, туура эмес тамактанасың. Мисалы, биз сүт иччик, айран иччик, жаңы сепаратордон тартылган каймактан жечик, ич май жечик. Мисалы, жебейсиңер да ич май, туура, фу деп. Куйрук жегиле, мисалы, жебейсиңер да. Вообще туура эмес жашайсыңар негизичи. Конечно, мени кечирип кой, бирок могунун баары негизи самовнушение болуп атасыңар да, ал вирус жок, ай. Мисалы, биз оорусак, марганцовка эле ичебиз да, ошо менен мен көр, сен көр жок болуп эле нормально жашайбыз мисалычы. Монун баары өзүңөрдү алдап эле жүрөсүңөр да. О, грипп тажатты. Грипп тажатты. Шеф, токтоткочу. Байке, токтоп калачы. Байке, токтоп калачы. Отура, мен биринчи чыгам, эй. Ата? А как вы с мамой познакомились? Апаң сурап кел дедиби? Жок. Апаң экөөбүз деген деди, птица фабрикадан таанышканбыз. Ал каяк? Деди, Сокулукта ушундай птица фабрика бар болчу, азыр швейный цех болуп кетти. Ошо апаң болсо жумуртка чогултчу, мен жумуртканы элге раздавать кылып келчүмүн. Ошентип жумурткалашып атып, сүйүү болуп, анан үйлөнүп калганбыз. Эмне сурап атасың сен? Жөн эле. Эмне, бирөөнү сүйүп калдыңбы? Ооба. Эмне, сулуубу? Ооба. Сенден дагы сулуубу? Ооба. Анда мен сага бир совет берейин. Мисалы, сенин апаң, мисалы, телевизорду мисал келтирип айтайын да. Сенин апаң баягы илгерки советский телевизордой болчу да. Иштеп атса, башка чаап койсоң иштеп калат. Бурагыла ийсең иштеп нормально болуп калат да. А вот азыркы жаштар, эми азыркылар кандай десем, жаңы плазменный телевизорлордой да. Мындай тийгенден коркосуң, сынып калчудай да. Аларды мындай эме сылаш керек болот да, ошол үчүн түшүндүң, э? Анда мен советский издейин. Советский изде, бирок советский шаардан таппай калдың го. Айылга эле барбасаң. Жок, туулган күнүң менен бактылуу бол, ден соолукта бол. Тохабы? Тоха! Эркеле. Все, Тоха келет. Дальше, больше дегендей. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, кандай? Кандайсыңар, жиги? Нормально? Эмне ичип атасыңарбы? Оо, да, биз. Эмне болду? Кой, мен ичпейм да мен. Гонт этпечи, нюхасы болот да азан. Кой, жигит, ичпей койгом да мен. 50 эле грамм. Кой, жигиттер. Тоха, давай, мозги не хала, ал. Ой, жигиттер, ичкилик жакшы болуп келбейт. Кой. Родной. Райондо чогуу эле чоңойдук го. Чогуу эле чоңойгонбуз, түшүнүп атам. Ичпей эле койгом. Гонт этпей эле. Давай, аза, аза. Бер. Ал. Мен просто билем да азыр эмне болорунчу могу. Эмне болмок эле, азыр эмне болот? Азыр ичкенден кийин башталат, мээрде туруп алып, суукта ичкендин ордуна бир жолу эле барып, кафеге барып эле ичели деп чыгат. Кафеге барып акчабыз жетпей калат азыр. Сенин эле телефонуң ломбардка кетет. Ломбардтан чыгып алып, караокеге барабыз, караокеден чыгып алып, ночной клубка барабыз. Ночной клубда кыздар менен таанышып анан вообще эле ал жактан чыгып алып, дальше больше болот. В принципе, нормально экен. Ошо да нормально, ё. Да, азыр. 1, 2, 3. Палёный го бул. 70 сомдук болчу да. Сразу эле кафеге эле баралычы, э? Давай. Ломбардка кире кетели сразу. Конечно, давай. Мыякта эле чыдап коем, братчикалар, эси чалып коет. Эх, туулган күн.